Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, амансыздарбы? Адаттагыдай эле мен сиздерге эл арасындагы таланттуу адамдар менен тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн биз сөз кылчу өтө керемет, асыл адам Токоева Алтынай Ысабековна болмокчу. Алтынай эжем 1968-жылы 29-январда Ош областынын Кара Кулжа районуна караштуу Алайкуу өрөөнүндө, чокусу көктү челген, каалгып булут кетпеген, тоолорунда бүркүт шаңшыган Ойтал деген айылда жарык дүйнөгө келген. Балалыгы ошол кут даарыган, аңкыган арча жыттуу айылда өткөн. Орто мектепти аяктагандан кийин ата жолун жолдоп, өзү сүйгөн мугалимдик кесипке окуп, ийгиликтүү аяктаган. Ыр дүйнөгө болгон кызыгуусу студенттик кезинде пайда болгон. Анча мынча жаза жүрүп, турмуш жолуна түшкөндөн кийин турмуш тиричиликке аралашып, ыр дүйнөсү унутта калган. Бирок ичте жаткан талант жөн жатмак беле? Маркум апакеси каза болгондо көөдөнү муңга толуп, апасы жөнүндө ырлар жазып баштаган. Ал ырлары Супер Инфо гезитине да жарыяланган. Мына ошол күндөн баштап көкүрөгүндөгү оргуштап кайнап ачыла албай жаткан ыр дүйнөсү өзүнүн Кудай берген талантына жараша жаңы ачылган булак сыяктуу сызылып чыга баштады. Эне, туулган жер жөнүндө ырларга көп басым жасайт. Буюрса, өзүнүн ыр жыйнагын чыгаруу ниети бар. Учурда Азиядагы Янги Обоз тарыхчылар жана жазуучулар союзунун, Дүйнө таланттары одагынын жана Заман адабий мектебинин мүчөсү, төрт баланын татыктуу энеси, эки неберенин чоң эне, таенеси болот. Анда эмесе, келиңиздер, Алтынай Токоева эжемдин ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алсак. Туулган айылым, туулган айылым, алтын бешик турагым, ар күн сайын эске түшүп турарым. Сагынганда сени көрүп сүрөттөн карай берем таркаганча кумарым. Кырка тоолор көктү челип тизилип, булуттардан аппак таажы кийинип, сенде калды менин баскан издерим, чаң ызгытып, сапырылтып жүгүрүп. Мен күлгөндө Ала Тоону жаңыртып, алар дагы мени коштоп жаңырып, ошол күлкүм калган экен койнуңда жаткан сымал белестерде уялап. Ойнок желиң саамайымды уйпалап, анан сайын эреркидим эркелеп, тунчуктуруп мени бура бастырбай, күндө соккон шамалыңды сагындым. Чагылгандуу өткүн өтүп шатырап, булуттарда кагылышып чартылдап, суу болсок да ойно челек жүгүрүп, шибер чөпкө тайгаланып жыгылып, замат деле асман ачык сөгүлүп, алтын нурлуу күн жебеси төгүлүп, асан үсөн жерге түшсө сайылып, ар кыл түсүн санайт элек кызыгып. Кереметтүү кут төгүлгөн айылым, сен жөнүндө жаза берсе түгөнгүс. Булут менен сырдашуу. Эртелеп супа таңды тосуп чыктым, жүзүмдү муздак желге тосуп турдум. Асманда ак куу сумал сызып жүрөт, адашкан ак булутка көңүл бөлдүм. Адашкан ак булуттар оюмдукчу, бук болгон жан дүйнөмө орток болчу. Кайдадыр силер дагы шашасыңар, буулугуп багыты жок сапарыңар. Бурулуп туулган жерге түнөбөтчү, чартылдап чагылгандуу жамгыр болуп, чаң баскан ак гүлдөрдү жууп өтчү, сой салып тазарышсын аруулана. Суу жетпей суусап турса адырлары, көнөктөп көз жашыңды төгүп өтчү. Алп тоолор ак калпагын жаңыртышып, тазарып, күн нуруна чагылышсын. Адашпай Ала Тоого байралчы, буюккан шамалыңды желпип өтчү. Суу бойлоп ак кайыңдар жетелешкен, бийлешип саамайлары сеңселишсин. Айта бар, ак булуттар, сырдашымсың. Буюрса, сапар тартып барарым чын. Сагынып, куса болуп жетпей жүрөм. Алтын уям, биз чоңойгон бейишимде. Адашпай, ак булуттар, айта барчы эригүүдөн эригип чыккан ырларымды. Ал жерде жети атам жер деген жер, атам, апам түбөлүк жай алган жер. Ал жерде жети атам жер деген жер, атам, апам түбөлүк жай алган жер. О, апаке, 3 жыл өттү билинбей тез арадан. Ушул күнү жоготконбуз жалгандан. Периштедей учуп кетип, жок болдуң. Оордуң жоктоп, күч чыгардык армандан. Тирүүлүктө айткан сөзүң аманат: «Көзүм өтсө, алып баргыла айылга, туулган жердин топурагы буюрсун, ордум болсун атаңардын жанында». Каргашалуу ошол күнгө туш болдук. Кайгы тороп, үнүм чыкпай буулугуп, айтканыңдай жатып калдың жамынып, төшү түктүү жеренеге жуурулуп. Акыретте, апа, жашооң уланып, кабырыңдан кабар алып барамын. Куран окуп, дуба кылып, Алладан бата кылып, бейишиңди суранып. О, апаке, башкача эле сиз барда айылым да шаңдуу, көрктүү көрүнүп. Кайда кеткен сиз бардагы жылуулук? Таппай жүрөм, ички дүйнөм сөгүлүп. Кайда калган сиз бардагы мээримдер? Таппай жүрөм мен өзүмчө буулугуп. Кайра шашам келген жакка кайрылып, туулган жерге мен бөтөндөй туюлуп. Кайра шашам келген жакка кайрылып, сиз жок, апа, мен өгөйдөй туюлуп. Сиз жок, апа, мен өгөйдөй туюлуп. Алтын уям, айылымдын ортосунда ак тамыбыз. Алтын уям, биз чоңойгон үй эле. Эшигинде бак дарактар ыргалып, бутагында булбул сайрап турчу эле. Зире жыттуу айланасы аңкыган, кызыл көйнөк кызкалдактар жайнаган. Көздөрүмдөн бакыт нуру чачырап, арасынан терип алып жыттагам. Алтын уям, биз чоңойгон үйүбүз өзүнчө эле базар эле, шаар эле. Азыр калды жашабаган эч бир жан, кара кулпу бек кайтарып сыртынан. Тегереги кашаа менен курчалган, андан бери бир топ жылдар узаган. Кокусунан урап түшсө шамалга, о, туугандар, таяп жөлөп койгула. Кокусунан урап түшсө шамалга, о, туугандар, сүйөп таяп койгула. Арбак тирүү, баарын туюп билүүчү, кечээ эле силер менен жүрүүчү. Аттиң арман, кут төгүлгөн үй эле. Ал адамдар силерди абдан сүйүүчү. Аттиң арман, кут төгүлгөн үй эле. Ал адамдар силерди абдан сүйүүчү. Сагынганда барам алтын уяма, ар бөлмөңдү жыттап тоем кумарга. Таштай болуп катып турчу түбөлүк алтын бешик, алтын уям, ураба. Таштай болуп катып турчу түбөлүк, алтын бешик, алтын уям ураба. Эне. Чайпалтпастан бекем кармап дүйнөнү, мээримиңе аалам дагы бөлөнгөн. Күндүз күндөй нурун төгүп жылытса, түнү айдай жарык чачат жолума. Эне барда биз толукпуз, бүтүнбүз, эне жокто биз жетимбиз, жашыкпыз. Теңдеши жок мээримиңе бийиктеп, эне менен бактылуубуз, бийикпиз. Ууз сүтүң жан дүйнөгө күч берген, тамырымда каным кайнап жүгүргөн, кылымдардан кылымдарга үзүлбөй, урпактардын улап келет учугун. Эне деген атыңар бар эң ыйык, бул өмүрдүн эч өчпөгөн тарыхы. Күмүш күлкүң ууртуңдан төгүлсө, бир жылмаюуң үй бүлөнүн байлыгы, бир жылмаюуң бүт дүйнөнүн жарыгы. Жаз жана мен. Сыртка чыктым айланага көз артып, жашыл аалам суктандырып каратып, жүрөгүмдүн назик кылын черткилеп, аңкып турду бир жыпар жыт буркурап. Үнү тааныш бир куш сайрап жагымдуу, эске салды өткөн көктөм мезгилди. Сагыныпмын ошол жаздын түндөрүн, жылдыз толгон айлуу түнгө арбалып. Төгүп кирди жамгыр дагы себелеп, сезимимди бир кусалык тебелеп, буулугамын булуттардай түнөрүп, бугум чыгып мен ыйладым төгүлүп. Жаратылыш жуулуп жатты кулпуруп, тыңшап турдум шоокумуңу телмирип. Санаа чырмап ээлеп алган ойлорду жууп салдым көз жаш менен тазартып. Балдарым дале жаш бойдон. Тагдырдан тапкан табылгам, канымдан бүткөн жан балам, силер бар жашоом түгөлмүн, силер деп жашап жүрөмүн. Жумуштан үйгө шашчуумун, бат баттан кадам шилтенип, апа деп тоссоң алдымдан, бактылуу жан жок менчелик. Кучактап кысып боорума, чексиз го бактым энелик. Жыттасам жумшак ууртуңдан, эзилип кетчү жүрөгүм. Эр жетип баарың чоңойдуң, Аллага шүгүр кыламын. Эр жетсең деле бой тиреп, дагы эле бала бойдонсуң. Оорубай аман жүргүлө, жараткан өзү колдосун. Басканың даңгыр жол болсун, басыгың кенен жай болсун. Сиздер Токоева Алтынай Ысабековнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолордон жолукканча аман туруңуздар.